Эмне үчүн «Бир бол»? Мен сизге айтам, себеп дегенде, бул жерде креативдүү, прогрессивдүү, мындай бир алдыңкы ой жүгүрткөн мыкты жаштардын баары топтолгон, биринчиден. Экинчиден, платформасы, программасы башка саясий партиялардан бир топ өзгөчөлөнүп турат. Ошого байланыштуу мен «Бир бол» саясий партиясын тандадым. Андан сырткары, мен ойлойм, буюрса, биз сөзсүз жеңишке жетебиз деп. Себеп дегенде, азыр өзү заман, убакыт, болуп аткан көйгөйлөр жаңыланууну талап кылат. Ошого байланыштуу мен ойлойм, ушул биздин партия, биздин партиянын платформасы, биринчиден, экинчиден, биздин партиянын тобу, командасы мына ушул жаңыланууну, реформаларды ишке ашырууга даяр деп ойлойм. «Бир бол», албетте, могуреки жаңыланганы, жалаң прогрессивдүү, алдыңкы жаштардын топтолгону, бул өзгөчө бир сонун саамалык деп ойлойм. И белгилей кетиш керек, биздин ушул азыркы убактагы ушул биздин саясий партиянын интеллектуалдык, мындай прогрессивдүү ой жүгүрткөн мыкты жигит кыздар топтолду деп ойлойм. И ушул биздин «Бир бол» партиясынын тобу, буюрса, ийгиликке жетишкенден кийин, ошо мамлекетти, кыргыз мамлекетин азыркы убакта ушундай бир туңгуюкта такалып, оор учурунда бир алдыга сүрүп, ушул кризистен чыгарууга, реформалар жасоого жана өнүгүүгө өзүнүн зор салымын кошот деп мен шек санабайм.